Аалымдарыбыздын ортосунда ошол наби менен расулдун ортосунда айырма барбы, жокпу деген бир пикирлер бар. Кээ бир аалымдардын көз карашы боюнча наби менен расулдун ортосунда айырмасы жок дейт. Экөөнүн ортосунда тек эч бир кыпындай айырма жок. Булар эмне деп коет? Синоним деп коет. Эки башка жазылып, бир маанини туюнта берет дейт. Ал эми кээ бир аалымдарыбыздын көз карашы боюнча бул экөөнүн ортосунда айырмасы бар дейт. Себеби Кудай Таала ыйык Курани Каримде бирини экинчисине атф кылып айткан дейт. Атф дегени жана деген сөз менен айткан. Араб тилинин грамматикасы боюнча ал маатуф гайри маатуфун алейхи деген эреже бар. Маатуф маатуфун алейхи эмес. Жанадан кийинки сөз жанадан мурунку сөз эмес дейт. Экөө эки башка сөз болот дейт. Ыйык Курани Каримде эмне дейт Хадж сүрөсүндө? Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Ва ма арсална мин каблика мин расулин ва ла набийин. Сенден мурун биз жөнөткөн ар бир расул жана пайгамбар деген. Мына ушул аятта даана байкап турганыңыздардай наби деген сөздү Аллах Таала расул деген сөзгө атф кылды. Андыктан расул менен набинин ортосунда эмне бар экен? Айырмасы бар экен. Бирок ошол кандай айырма? Кайсыл жеринде айырма? Кандай айырмаланат десе, кээ бирлердин көз карашы боюнча минтип айтышат экен: аннан набия юха илайхи бишар'ин саваун умира битаблигихи ам ла. Наби деп бул шарият, ага не кылган, бир шарият аян кылынган дейт. Аны мейли аны жеткирүүгө буйрулсун же буйрулбасын, бирок шариаттын ээси дейт. Амма расул, ал эми расул деп эмнени айтат десе, фала будда ай ю'мара битаблигихи. Расул деп жөн эле шарият ага аян кылынбай, ага шарият аян кылынып, дагы эмне кылынган дейт? Аны жеткирүүгө дагы буйрулган дейт. Жеткирүүгө дагы буйрулган дейт. Андыктан фаякуну куллу расулин набиян ва лайса куллу набийин расулан. Андай десек, анда ар бир расул пайгамбар болот. Бирок ар бир наби не боло албайт? Расул боло албайт экен. Себеби наби не дедик? Шариятка жеткирүүгө буйрулган айырмасы жок. Бирок расул дегенде сөзсүз эмне кылынган? Шарият, жаңы шарият менен дагы келген, и аны жеткирүүгө дагы буйрулган. Мутаахир аалымдарыбыздын көз карашы боюнча мына ушул пикир айтылган. Экинчиси, аалымдарыбыз мындай дейт: аннан набия ва расул килайхима юха илайхи ва ю'мару биттаблиг. Наби дагы, расул дагы экөө теңине аян кылынган дейт, экөө теңи жеткирүүгө буйрулган. Илла аннан набия юха илайхи бишариатин сабика. Болгону экөөнүн ортосунда айырма төмөнкүчө дейт. Наби деп мурунку пайгамбардын шариятын жеткирүүгө аян кылынган дейт. Амма расулу фаюха илайхи бишариатин жадида насихатин лишариати сабика. Расул деп мурунку пайгамбарлардын шариятын жеткирүү үчүн эмес, жаңы шарият менен келип, мурунку пайгамбарлардын шариятын эмне кылган? Өкүмүнү жойгон, аннулировать кылган пайгамбарды расул деп аталат дейт. Мына ушинтип, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу окуучулар, эмне экен? Расул менен набинин ортосунда эмне бар экен? Айырмачылыктар бар деген пикирлер ушинтип айтылган. Биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, биздин пайгамбарыбыз экөө теңи менен сыпатталган. Расул дагы, наби дагы. Анткени ыйык Курани Каримде Ахзаб сүрөсүнүн 40-аятында Аллах Таала мынтип айтат: Валакин расулаллахи ва хатаман набиин. Бирок Мухаммад Алланын элчиси жана пайгамбарлардын акыркысы дейт.